Саламатсыздарбы урматтуу окуучулар жана көрүүчүлөр. Бүгүн сиздер менен бир баракчалуу веб-сайт практика сабагыбызды улантабыз. Биз хейдер жана адам жөнүндө кичине маалымат, дагы сүрөттөрдү чыгарганга жетиштик. Эми бизде кийинкилери адам жөнүндө дагы маалыматтар бар эле. Эми ошолорду чыгарабыз бүгүн. Анда эмесе баштадык. Эмнеден баштайм? Бизде about деген класс бар эле. Ошол маалыматтарды чыгарыш үчүн ачканбыз. Эми ошонун ишинен жазышты баштайбыз. Бул бардыгын H3, H2, H1 менен чыгарса болот. Анан размерлерин, өлчөмдөрүн өзүбүз беребиз. Ошон үчүн мен H3 менен колдоном. Бардыгын H3 менен чыгарып алам. H3 анан тапты басканда бизге даяр кодду даярын чыгарып берет. Ошо менен колдонгон жакшы. Бизде маалыматтар H3 12ден ачык маалымат бар экен. Ошону чыгарыш үчүн мен H3дөн 12ни жазам. Анан көчүрүп кайрадан 12 жолу коем. Коюп алдым. Эми бизде шаблондогу эмени көчүрүп алам. Маалыматтарды. Биринчи имя, анан адамдын аты, туулган күнү, кийинкиси адрес, кийинкиси бизде Бишкек, анан имейл, кийинкиси имейл, акыркысы бизде телефон жана телефон номери. Бизде 6 эмес, 5 болду экен. Общий бардыгы эсептесе 10 маалымат бар экен. Ошон үчүн азыр экөөсүн алып таштайм. Анан акыркысын көчүрүп коебуз. Бардыгын койдум. Эми көрөбүз бизде кандай чыкты деген. Control R менен жаңылап алсак сайтыбызды чыгарып берет. Бардыгы чыкты, бирок биз каалагандай эмес. Эми аны стайл менен оңдойбуз. Келгиле биринчи бардык H'терге класс беребиз. Эмне үчүн? Бизде шаблонду карасак, бирөөсү солдо, бирөөсү оң жактан турат. Ошону жазыш үчүн класс менен колдонуп чыгарам. Класс болгон left деп ачып койсок, экинчисине класс right. Бизге сол жактан чыгыш керек болгон маалыматтарга коюп чыгабыз. Коюп алдым. Эми кийинкиси бизде класс right, ал оң жактан чыга турган маалыматтар үчүн. Ошолорду баарына колдонобуз. Эми биз биринчи класс бизде about деген класс бар эле, ошого стиль беребиз. Width бизге толук эмес, кичине азайткан 60% жетет, 60% чыксын. Оң жактан чыгыш үчүн float right беребиз. Кийинкиси кичине LD түшүрүш үчүн padding top. Padding top 30 пиксель жетет. Анан кийинкиси бизде class left бар эле. Class left'ке дагы float right беребиз. Кийинкиси class right. Ага деле float.
float right беребиз. Class left дегенге биз left беришибиз керек болчу. Эми сохранить этип ача турган болсок, биринчи сохранить этебиз, Ctrl S. Анан көрсөк бизде биз каалагандай чыга элек. Аны оңдош үчүн эмне кылабыз? Бизде карасаңар баардык эми бир линиядан чыгып турат, бир линиядан чыгып турат. Ошону чыгарыш үчүн адамдын атынан кийин, класс райттан кийин баардыгына кийинки строкага, кийинки катарга өтүш үчүн BR деген тег бар, ошо тег менен колдоном. Эки жолу BR жазып, анан астыңкы линияны чыгарыш үчүн HR'ден пайдаланабыз. Эми ушул жазганыбызды баардыгын класс райттан кийин коюп чыгышыбыз керек. Эми сохранить этип ачып көрө турган болсок, биз каалагандай чыкты. Эми бизде түз жана өлчөм беришибиз керек экен. Анда эмесе беребиз. Бизде биринчи about деген класс бар. Класстын ичинен h3 бар. h3 биринчи түз беребиз. Color ак цвет FFF и өлчөм font size 20 пиксель. И анан шрифт беребиз. Family менен. Индекс HTML-га кирип, сохранить этип ача турган болсок, бизде дагы жакшыраак чыкты. Бирок шаблонго карай турган болсок, бизде эми окшошпой калды. Шрифт. Ошон үчүн биз шрифт алып таштайбыз экен. Шрифттин кереги жок. Эми ачып карай турган болсок, бизде деле ушундай чыкты. Дагы кичине өлчөмүн көбөйтүп 25 пиксель берип койсок жакшы болот экен. Бардыгы жакшы эле биз каалагандай чыкты. Анда биз биринчи секцияны аяктадык. Биринчи секция бүттү. Эми экинчисini баштасак болот. Анда кийинки секцияны чыгарышты баштайбыз. Дагы section ачабыз. Section ичинен ID box 2. Бизде биринчиси box болчу, экинчиси box 2. Эми бардыгы бир сызыктан чыгыш үчүн бизде контейнер бар эле, ошону кайра иштетебиз. Контейнер. И анын астынан дагы бир класс колдонобуз. Экинчи маалыматтарды чыгарыш үчүн. Экинчи маалыматты чыгарыш үчүн дагы бир класс ачабыз. Ошо класстын атын text эмес, text берип койсок болот. Эми анын ичинен h2 опыт работы дегенди жазыш үчүн. Кийин бизде параграф бар. Параграфты lorem анан tab эмен бассаңар силерге рандомный сөздөрдү даяр чыгарып берет. Бирок мен шаблонго окшош болуш үчүн ичинен эле көчүрүп алам. Көчүрүп алдым. Эми ачып карай турган болсок бизде чыкты, бирок чыкты. Эми ага стиль берсек болот. Биринчи эмнеден баштайбыз? Бизде box 2, box 2 деген эме бар. ID бар. Ошо ID'нин ичинен биринчи бизге толук чыгып туруш үчүн width 100% беребиз. Height
870 piksel. И анан background artkı fon, artkı tuz beremiz. Background color'da background tuzdu alış üçün bizde line gradient generator деген сайт бар болчу. Ошол сайттан арткы түздү алабыз. Ошондой окшош түздү алышыбыз керек. Bizde бул жерде эки эле туз бар экен. Окшош түз окшошту таба. Окшош түздү чыгара албай койдум. Ошого окшош калган түздү алса болот. Мен ушул жерде эле ошол сайтка карап, сайттан арткы фонун алдым. Ушундай колдонсо деле болот. Эми биз өзүбүздүн сайтыбызга кире турган болсок, бизде ошол цвет, ошол түздү берди. Мен шаблон менен бирдей болуш үчүн ошо сайттын арткы түзүн алдым. Эми силер өзүңөр үчүн жасап аткан болсоңор, ар кандай каалаган түздү алып иштесеңер болот. Анда эмесе кийинкиси бизде текст класс, текст деген класс бар. Ага деле вид 100% беребиз. Эми сохранить этип ачсам деле окшошпой калды. Эмнеге мен контейнер деген классыбызды ката жазып койгом. Ошон үчүн эми карай турган болсок, бизде чыкты. Эми кичине ылдый түшүрүшүбүз керек экен. Bizde text, анан text класснын ичинде h2 бар. h2ге padding беребиз. Padding 20 пиксель оң жана алды жагынан, оң жана сол жагынан 0 пиксель bizde чыкты. Анан шрифт башкача экен, шрифт эле беребиз. Font family sans serif. Bizde ушундай эле чыкты, бирок кичине өлчөм дагы беришибиз керек экен. Ошо font family'ди астыга алып койсом жакшы болот.
Font size 25 piksel. Эми карасак, бир эле чыкты. Эми кийинкиси параграф. Параграфты деле оңдошубуз керек экен. Текст, параграф. Padding, bottom, астынан кичине түшүрүш үчүн padding bottom беребиз. Padding bottom 20 пиксель. Font size өлчөмү 20 пиксель. Эми сохранить этип көрсөк. Окшошту, бир деле чыкты. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн маалыматтарды жазышканга жетиштик. Эми кийинки сабакта калгандарын жазабыз. Саламатта калыңыздар.